Кыргыздын ырлары, музыкалары, кинолору, спектакльдер, көргөзмөлөр, айтор, кыргыз маданияты Өзбекстанда. 18 июлдан 22 июлга чейин өлкөдөн келген дээрлик 200-дөн ашык өнөр адамдардын коштоосунда кыргыз маданият күндөрү орун алат. Ал эми расмий ачылышы эртең мен турган Өзбекстан эл аралык форумдар сарайында болуп, анда эки элдин достугун чагылдырган концерт өтөт. Азыркы учурда өнөр адамдары кызуу даярдыктарын көрүшүүдө. Дээрлик 5 күнгө созулган маданий күндөрдө бир эле концерт эмес, кол өнөрчүлүк, сүрөт искусствосу, кыргыз кинолору, улуттук бийлер, спектакль жана маданиятка тиешелүү иш-чаралар уюштурулган. Өзбек туугандарыбыз бизди кеңири кулачын жайып тосуп атат. Техника тарабынан дагы, чыгармачылык жабдуу тарабынан дагы аябай чоң көмөк көрсөтүп келаткан жана көрсөтүп атат. Бүгүнкү күндө биздин улуттук Токтогулов Сатылганов атындагы улуттук филармониябыздын эки залкар чаамааты келип отурат. Эми Кудай буюрса биздин жакшы жагыбыздан көрсөтүп, достугубузду бекемдей турган ырларыбызды ырдап, жакшы бир маанайга бөлөнө турган жердебиз. Маданият күндөрдү өткөрүү коңшу мамлекеттик башчыларын буга чейинки жолугушуусунда макулдашып ишке ашууда. Мындай иш-чаралар эки элдин достугун чыңдайт. Кыргыз маданиятынын Өзбекстандагы күндөрү деп атпайбы? Муну ошонун өзүнөн эле маданияттын миссиясы эмнеде экендиги жатат да. Бул эзелден ата бабаларыбыздан келаткан нерсе. Анткени маданияттын миссиясы бул өзү эки элди бириктирүү, ынтымакка чакыруу, ырашкерликке чакыруу. Ошентип отурса анан жанагы достук деген пайда болот да. Достук жөн эле болуп калбайт, ал эзелден бери келаткан нерсе. Ошону айтылбай калса урутулган бойдон калып калат. Муну маданият аркылуу бириктирип турса, бири бирине катышып турса, билбегенди билип дегендей кечээнки күндү бүгүнкү күнгө жеткиргенге бул маданият тармагы чоң салым кошот деп ойлойм да. Маданий күндөрдүн расмий ачылышында Кыргызстан менен Өзбекстандын өнөр адамдары биргеликте достук концертти тартуулашат. Ага өлкө башчы Садыр Жапаров менен Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев катышат. Даярдыктар Бишкектен башталган. Баары уюшкандыгы жогорку деңгээлде болуп атат. Ошондон биз дагы мындай бир энергия алып, чыдам демек ичине бир аз намысыска туруп дегендей өзүңүздөр байкап атасыздар. Колдон келишинче ушул өзүбүздүн элибиздин, өзүбүздүн журтубузду, өзүбүздүн мамлекетибизди ушундай Өзбекстан боордоштордун көрүүчүлөрүнүн астында бетибизди жерге түшүрбөй, башты жерге ылдатпай ушул жогорку деңгээлде кыргыз искусствосун, кыргыз маданиятын, кыргыздын фольклордук өнөрү менен бүгүнкү күндө өсүп аткан опералык ырлардан бери ушул жерде аябай жогорку деңгээлде даярдап атабыз. Кудай буюрса эртеңки иш чарабызда ушул элибиз үчүн, журтубуз үчүн тикебизден тик туруп беребиз деген үмүттөмүн. Эске салсак, президент Садыр Жапаров кесиптеши Шавкат Мирзиёевдин чакыруусу менен 18-19 июлда мамлекеттик сапар менен Өзбекстанга барат. Анда тараптар өз ара кызыкчылыктын бардык багыттары боюнча эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелерин, ошондой эле кыргыз-өзбек мамилелерин өнүктүрүүнүн келечегин талкуулашат. Тилек Айталиев, Жакшылык Исаков, ЛТР, Өзбекстан.